Biz Jalabat atı çıksatak kalın en baş güçü bu adamlar aralık diplomatiyanın küçüğü oldu. Diplomatiyanın küçüğü oldu. Buna hoş ol cerde Azimbek Beknazarov'tun 14. iyun günü Jalabat'a ertemenen kelgendigi bu öte çoğun oğun tasirin berdi. Hoş ol kişi Özbekler tarafından представительдерди алып келип, биз кыргыздар тарабынан алып келип, отургузуп, сүйлөшүп, ошол шарттарын белгилеп, ошолорду элге алып чыгып, анан элге ошолорду объявить этип, элден суранып жүрүп, элдин сузакка кирбешимизди токтотуп алдык. Эгерде ошол жердеги 20 миң эл куралданган көпчүлүгү, сузакта дагы бир 50-60 миңдей адам бар. Ошол жерге алар дагы кандайдыр бир деңгээлде куралданган. Ошолор менен кагылышуу болуп кеткен болсо, биздеги кайгылуу кайгылар, биздеги мынау өлүм житимдер жана башкалар өтө чоң масштабта алып кетмек да. Өтө чоң масштабта алып кетмек. Мен ойлойм ошондуктан ушул жердеги башкы роль эл арасында дипломатиялык жолдор менен ушуну сактап калды. Акырына келгенде элдер укпай калганда ошол жерде мен эң акыркы күчүмдү колдонуп элдерден суранып айттым. Эгерде сузакка өтүңөр келсе, ушул өзбек туугандар менен чабышкыңар келсе, ошолор менен аткылашкыңар келсе, биринчиден мени аткылагыла дедим. Биринчиден мени аткылагыла, биринчиден ошол жерде мени ушул жерге тебелеп өтүп кеткиле, анан сузакка барып тебелегиле. Анан сузакка барып атыш кыла. Анан кийин ошол чоң кайгы болсун. Себеби силерде ушул жерде турган адамдарды же болбосо сузактагы адамдардын кайгысын мен көргүм келбейт деп элдерге кайрылуу жасадым. Ошол жерде турдум БТРдин алдында. Анан ошондо элдер токтонушту, өздөрүнүн эсине келди. Ошону менен кандайдыр бир деңгээлде биз элди токтоттук дагы, ошондон бир саат убакыт өтпөй элдин баары тарап кетишти.